بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Бүгүнкү жума күнүбүз мубарек болсун. Бүгүнкү баяныбыз, иншаллах, صفة الرؤية والنظر إلى وجه الله تبارك وتعالى. Кыямат күнү Алла Тааланын дийдар жамалыга назар салуу, Алла Тааланы көрүү жөнүндө баян кылабыз, иншаллах. Бул жөнүндө Алла Таала өзү Курани Каримде айткан. أستعيذ بالله: للذين أحسنوا الحسنى وزيادة. Алла Таала Курани Каримде айтып атат: ким бул дүйнөдө өтө көп сооп иштерди, жакшылык иштерди жасаган болсо, алардын жакшылыгы үчүн көптөгөн жакшылыктарды, ашыкча жакшылыктарды берем дейт. Ушул жерде муфассирлер ашыкча жакшылык деп, мисалы, момун адам бейишке киргенден кийин бул кылган амалдарынын белеги үчүн бейишке кирет. Жана жакшылыктары үчүн Алла Таала анын жакшылыгынан да жакшыраак жакшылык беремин дегени, бул Алла Таала өзүнүн дийдар жамалыны көрсөтүү, насип эткизүү. Ошол жакшылыктарынын ыбазына, ордуна Алла Таала өзүнүн жамалын көрсөтөт экен. Жарир ибн Абдуллах Джабали Бажали: كنا جلوسا عند رسول الله فرأى القمر ليلة القدر فقال: إنكم ترون ربكم كما ترون القمر لا تزامون في رؤيته. Жарир ибн Абдулла айтат: бир күн пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам менен отурат элек. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ошол күнү айдын толгон күнү эле, 14-15 түндөрү болгон эле, айга карап туруп пайгамбар саллаллаху алейхи айтты: силер мына азыр баардыгыңар ушул айды көрүп атасыңар, бириң бириңе жолто болбойсуң, бириң бириңдин алдын тоспойсуң, баарыңар өйдө карап айды анык айкын көрүп атасыңар. Иншаллах, кыямат күнү Алла Тааланы ошондой көрөсүңөр. Ар бир адам Алла Тааланы көрөт ошондо. Азыр айды кандай көрүп аткан болсоңор, ошондой көрөсүңөр деди. Силер Алла Тааланы көрүңөр келе турган болсо, шуга кызыга турган болсоңор, ушул эки намазга кызыккыла. Күн чыгыштан мурдагы намазга, күн батыштан мурдагы намазга. Алла Таала да Курани Каримде айтып койгон: "Фасаббих бихамди роббика кабла тулуи шамси ва кабла гурубиха". Силер дайым ушул эки намазды калтырбай өз убагында окуп жүргүлө. Күн чыгыштан мурдагы намаз бамдат, күн батыштан мурдагы намаз асыр намазы. Ушул эки намазга өтө сак болгула, такыр каза кылбагыла, өткөрүп жүгүрбөгүлө. Себеби бул эки убакыт намаздын убагында периштелер алмашуу убактысы болот. Мисалы, азыр биз менен турган периштелер асыр намазында исмин алмашат. Алардын ордуна башка периштелер келип, булар асманга чыгып кетишет. Асыр намаздагы келген периштелер бамдат намазга чейин биз менен бирге турат, биздин сооп күнөөлөрүбүздү жазышат. Бамдат намазы убактында алар чыгып кетип, ордуна башка периштелер келет. Мына ушу эки намаздын убактында периштелер алмашуу убактысы болгондугу үчүн силер ушу эки убакыт намазды такыр калтырбай, кайдыгерлик кылбастан, кечиктирбестен убагында окуп жүрсөңөр, иншаллах, кыямат күнү Алла Тааланын дийдар жамалын көрүү силерге насип кылат. Кара Расулулла саллам: "Астагфируллах, лиллазина ахсанул хусна ва зияда. قال: إذا دخل أهل الجنة الجنة وأهل النار النار نادى مناد". Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ушул аятты окуду: "Лиллазина ахсану". Ал-хусна ва зияда. Бул дүйнөдө өтө көп жакшылык кылган адамдарга кылган жакшылыктарынан да кыямат күнү көбүрөөк жакшылык берилет, андан да ашыгыраак берилет деген аятты пайгамбар саллаллаху алейхи окуп туруп, анан шуну тафсирлап берди. Кыямат күнү болгондо бейишке кире турган адамдар бейишке кирип бүткөндөн кийин, дозокко кире турган адамдар дозокко кирип бүткөндөн кийин, Аллах Таала тараптан бир жаарчы жар салат. يا أهل الجنة إن لكم عند الله موعدا يريد أن ينجزكموه. О бейиштеги адамдар дейт. Аллах Таала айтып атат. Силерге Аллах Таала дүйнөдө жүргөнүңөрдө бир вааданы берген эле. Ошол ваадасын аткарайын деп атат. Дегенде бейиштеги адамдар айтат. Аллах Таала канча ваада берген болсо, баардык ваадасын бизге аткарып берди. Мисалы, кыямат күнү таразаңарды сооп менен толтурамын деген эле, сооп менен толтуруп, күнөөдөн оор кылып берди. Жүзүңөр 14кө чейин гайдай апапак болот, нурлуу болот деди эле, ошондой кылып берди. Бейишке киргиземин деген эле, бейишке киргизди. Дозоктон куткарам деген эле, куткарды. Кандай гана ваадасы калды? Баардык ваадасын берди го Аллах Таала дегенде, карап тургула, акыркы ваадамды деп Аллах Таала ошол жүзүдөгү парданы ачат экен. Ачканда ошол бейиштеги адамдар баардыгы Аллах Тааланын жүзүнө карашат экен. Аллах Тааланын жамал дидарына карап туруп, ушундай жыргап, эстери ооп, кызыгып, эстери ооп канча убакка чейин токтоп калат дейт. Бирок ал бейиш ушунчалык жыргалчылык болсо да, ушунчалык рахатчылык болсо да, бейиштеги жыргалчылык да, рахатчылык да баары жок, эстен чыгып калат. Аллах Тааланын дидар жамалын көргөндөн ушундай адам жыргайт. Мисалы, бир жакшы нерсени, сулуу нерсени көрсөң, ушундай карап отура бергиң келет. Ошондой Аллах Тааланын жамалыга карап, эстери ооп, караган боюнча катып калышат. Ал бейиштеги жыргалчылыктар да эстен чыгып калышат, чыгып калат. Ана ушундай, иншалла, кыямат күнү баардыгыңар бейишке киргендер Аллах Тааланын жамалын көрөсүңөр. Кудум эле бул дүйнөдө ушул айды кандай көрүп аткан болсоңор, ошол сыяктуу эле көрөсүңөр деди. ويروى أنه إذا كان يوم القيامة أخرج الله تعالى كتابا من تحت العرش فيه إن رحمتي سبقت غضبي وأنا أرحم الراحمين. Кыямат күнү болгондо Аллах Таала аршынын астынан бир кагаз чыгарат. Ошол кагазда жазылган экен: менин рахматым газабымдан, ачуумдан өтүп кетти. Ачуума караганда рахматым көбүрөөк, рахматым басып кетти. Себеби мен архамар рахиминмин. Эң бир ырайымдуулардын ырайым кылуучусумун. Эң бир боорукерлердин боорукеримин деп туруп, фаюхрижу минан нари мисла ахли жанна. Ошол бейиште канча адам кирген болсо, ошончо адам, бейиштеги кирген адамдар саны чалык адамдар дозоктон чыгарат. Дозокко иманы бар, күнөөсүнүн күйүүсү үчүн кирген адамдарды ошол бейиштеги адамдар саны чалык адам дозоктон чыгарып берет. Себеби Аллах Таала боорукер зат, ырайымдуу зат. Ошол ырайымдуулугуну ошол жерде көрсөтөт дейт. يتجلى الله عز وجل لنا يوم القيامة ذلك فيقول أبشروا معشر المسلمين. Аллах Таала ушундай бенделерге өзүн көрсөтүп туруп, кыямат күнү күлүмсүрөп туруп, жылмайып туруп айтат: силер мусулмандар жамааты сүйүнгүлө, кубангыла. Себеби ар бир адам ушу дүйнөгө пайда болгондо, ошол адам үчүн, ар бир адам үчүн бейиштен да орду бар, дозоктон да орду бар. Мусулман болсо, бейиштен да орду бар, дозоктон да орду бар. Кафир болсо, анын да бейиштен да орду бар, дозоктон да орду бар. Жакшы жүрсөң, мына бейишке киресиң, жаман жүрсөң, мына дозокко киресиң деп ар биринин орду бар. Эми силердин ошо дозокко кире турган ордуңар бош калды. Бейишке кирдиңер. Ошол дозокко кире турган ордуңарга мен силердин ордуңарга кафирларды киргизип толтуруп коемун. Силер ал жакта башка дозоктон орун жок, бейиште жыргап жүрө бергиле деп Аллах Таала мусулмандарга ушинтип кайрылып китап кылат экен. يشفع الله تعالى. إن الله عز وجل يقول يوم القيامة للمؤمنين هل أحببتم لقائي. Аллах Таала ана ошол бенделерге кыямет жана айтат: силер мага жолугууну каалаган белеңер, мага жолугууну жакшы көргөн белеңер дегенде, адамдар айтышат: наам, я Раббана, ооба, биз дайым Алла Таалага качан жолугат экенбиз, Алла Тааланы качан көрөт экенбиз деп чыдамсыздык менен күтүп жүргөн элек дешет. Ушунда Алла Таала айтат: эмне себептен силер мага жолугууну күткөнсүңөр, мага жолугууну жакшы көргөнсүңөр дегенде, адамдар айтышат: ражауна афвака, я Аллахым, себеби өзүң кечиримдүү затсың, анча мынча күнөөбүздү кечиресиң, кечиримиңе таянып туруп өзүңө жолугуп, бейишиңе киребиз деген үмүтүбүз болгон эле дейт. Ошол себептен тезирээк жолуксак, бейишке кирсек деген үмүтүбүз бар эле дейт. Ушунда Аллах Таала айтат: андай боло турган болсо, силерге мен магфиратымды важып кылдым, силердин баардык күнөөңөрдү кечирдим, өзүңөр үмүт кылган мына бейишке кирдиңер, ушунда түбөлүк эми жашай бергиле деп Аллах Таала жооп берет экен. يقول الله عز وجل يوم القيامة أخرجوا من النار من ذكرني يوما أو خافني في مقام. Аллах Таала периштелерге айтат кыямат күнү болгондо: дозокто, эгер дозоктогу адамдар мени бир күн зикир кылып, бир күн ойлогон болсо, ушундай Аллах бар, ал жалгыз, көрүп турат, билип турат, өлүктөрдү тиргизет, тирүүлөрдү өлтүрөт, ушундай кудуреттүү зат деп ойлоп зикир кылган болсо же болбосо бир күнөөнү кылып атып, жок, мен бул күнөөнү кылсам, Аллах Таала азыр көрүп турат, билип турат, кыямат күнү азаптайт деп ошол күнөөдөн кайткан болсо, бир жолу ушундай кылган болсо да, ошондой адамдар дозоктон чыгаргыла дейт. Ошол себептен бир күнөөгө бара турган болсок, ошо барардын астында дароо Алла Тааланын коркуп, Алла Таала көрүп турат, билип турат деп кайтыш керек. Ошонун шарапатынан дозоктон кутулуп кетиш мүмкүнчүлүгү бар экен. إذا اجتمع أهل النار في النار ومن شاء الله معه من أهل القبلة. Кыямат күнү болгондо дозокко албетте кафирлар кирет жана мусулмандардан да күнөөлүү мусулмандар, алар да киришет. Баардыгы чогуу болот дозокто, мусулмандар да, кафирлар да. Анан кафирлар мусулманга карап айтышат экен: силер мусулман эмес белеңер? Ооба, биз мусулман элек дешет. Анда силердин мусулмандыгыңар силерге эч кандай пайдасы тийген жок турбайбы? Дагы эле мусулман болсоңор деле, мына биз менен бирге, кафирлар менен бирге дозокто чогуу азапталып атасыңар деп кафирлар шылдыңдайт экен. Ушунда мусулмандар анан уялып отуруп, анан акырын: туура, биз мусулман болгонбуз, мусулманбыз, бирок күнөө кылып койгонбуз, ошол күнөөлөрдүн жазасын көрүшүбүз керек, биз кайрадан иншалла күнөөбүз түгөгөндөн кийин чыгабыз дешет экен. Ушунда Аллах Таала, албетте көрүүчү, билүүчү, угуучу, алардын сөздөрүн угуп алып туруп айтат экен периштелерге, ошол дозоктогу периштелерге буйрат экен: ошол намаз окуган болсо, кыблага карап намаз окуган болсо, азыр дозокто күйүп аткан болсо, ошондой адамдарды чыгаргыла, күнөөсү болсо да чыгаргыла дейт экен. Кафирлардын айткан сөзүгө карама каршы, мусулман эле болсо, күнөөсү болсо да, дозоктон чыгарып салгыла дейт экен. Ушунда мусулмандарды чыгарганда кафирлар көрүп туруп айтат экен: я лайтана кунна муслимина, о аттең, биз да эч болбосо ла илаха иллаллах деп айтып койгонубузда мусулман болмок экенбиз, анан канча күнөөбүз болсо да, Алла Таала күнөөбүздү кечирет экен, мына бүгүн дозоктон чыгып кетет экенбиз деп. Баары аттен кылып калышат. Ана бул Алла Таала Куран Каримде да айтып койгон. Астагфирулла. Руббама яваддуллазина кафару лау кану муслимин. Ошол жерде, дозоктон мусулмандар чыгарылган убакта кафирлар: «Аттең, биз да дүйнөдө жүргөнүбүздө эч болбосо бир ла илаха иллаллах деп, ислам калмасын айтып, мусулманмын деген мусулман намын алып калган эмес экенбиз», — деп аябай өкүнүп калышат. ويروى أن الله عز وجل قال لموسى عليه السلام: يا موسى، استغاث بك قارون فلم تغثه. Муса алейхисаламга Алла Таала вахий кылып айткан экен. Муса алейхисаламдын бир тууганы Карун болгон, Фираундун казыначысы болгон, өтө бай болгон. Кийин Муса алейхисаламга душмандык кылып, бир аялды сатып алып, сага көп деген акча беребиз, пул беребиз, сен Мусаны доомот кыласың деп. Бир айыт күнү эл баары топтолгондон кийин, эл жыйылгандан кийин, ошол жерде чыгып алып, элдин ортосунда: «Муса мени менен зина кылды», — деп доомот кыласың деген. Ошол эл жыйылганда айыт күнү, анан аял ортого чыгып алып туруп, Корундун сырын ачып берген Алла Тааладан коркуп: «Я Муса, мен бүгүн сени тоомот кылмак элем, бирок ал оюмдан кайттым, ал арам оюмдан кайттым. Болбосо мен сени зина кылдым мени менен деп шерменде кылмакмын, бирок мага ушул Корун көп алтындарды убада кылып, ушундай кылсаң, ушу алтындарды беремин деген эле. Мен Кудайдан корком, сени тоомот кыла албайм», — деди. Ушунда Корун ушундай ачууланды ошол Корунга: «Мен буга эч кандай жаманчылык кылбасам, эмнеге мынча мага душмандык кылат?» — деп Алла Таалага кайрылып ыйлаганда, Алла Таала айткан: «Жерди сенин ыктыярыңа бердим», — деген, «кандай азап кылсаң, азаптагын», — деген. Муса алейхисалам ачууланганыдан: «Жерди жут», — деди Муса неме Корунду. Жер Корунду кызыл ашыгына чейин жутту. Аны көргөн Муса неме Корун, Корундун шериктери Муса алейхисаламга аябай жалынып жалбарып, «Бошот, куткар», — дейт. Муса алейхисалам көп ачуулаган экен. Экинчи жолу «Жуткун» дегенде, тизесиге чейин жутат. Баары ошол жерде ызылдап, бийлеп, Мусага жалынып туруп алат. Бирок Муса алейхисалам көнбөйт, себеби көп ачууланып калган. «Жутуп жибергин», — деп үчүнчү жолу айтканда, жер Карунду жутуп берет. Башы менен бар жогу жердин астына кирип кетет. Күндө бир карыш жердин астына кирип кетип атат, кыямат күнгө чейин кирет. Ошентип кете берет, кыямат күнү түз ошол дозокко түшөт. Шунда Алла Таала айтып атат: эгер ошол Корун Мусага ушунчалык ыйлап жалбарып, жалынып жалынгандан көрө, мага бир жолу жалынганда, мен аны куткарып калат элем ошондон дейт. Мына, Аллах Таала ушунчалык мээримдүү, ырайымдуу. Ошол себептен биз билип билбей бир күнөөнү кылып кое турган болсок, Алла Таалага жалынып жалбарып, канча чоң күнөө болбосун, тооба кылып, Алладан кечирим сурасак, Алла Таала кечирип жиберет. Ошого айтып атат Алла Таала: эгер ошо Корун менен бир жолу эле кечирим сураганда, тооба кылганда мага карап, мен аны кечирип жиберет элем деди. Демек, Алла Тааланын боорукерлигине, ырайымдуулугуна эч ким барабар келе албайт. Абдулла ибн Амр ибн Ас: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله يستخلص رجلا من أمتي على رؤوس الخلائق يوم القيامة فينشر عليه 99 سجلا. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: кыямат күнү болгондо Алла Таала ушу элдин арасынан бир кишини жалгыз чыгарып туруп, элдин арасында көзүнө көрсөтөт. Ошол жерде 99 челек толтура күнөө бар. Ал челектердин чоңдугу көз жеткинче элек чоң. Мисалы, бир адамдын көзү бир 30 километрге жетет. Ар бир челек 30 километрдей чоң чоң челектер. Ошол челектер, 99 челек, баары ошол адамдын күнөөсү экен. Алла Таала ошо күнөөлөрүн көрсөтүп туруп, баягы кишиге айтат: «Мына ушу күнөөлөр сеники. Сен өзүң ушу күнөөлөр жасадыңбы же менин периштелерим сага, кираман катибин периштелер сага зулум кылып, кылбаган күнөөлөрүн жазып койгонбу?» — дейт. Баягы киши караса, ошол баардык күнөөнү өзү жасаган. Мойнуга алып туруп, я Рабби, туура жазган, ошол күнөөлөр мен өзүм жасаганмын деп мойнуга алат. Мойнуга алып туруп, бар жоктон үмүт үзүлүп, энди болду, мен дозокко кетет экенмин деп турганда, Алла Таала айтат: «Бала, инна лака индана хасана». Туура, сенде 99 челек күнөөң бар, өзүң мойнуңа алып отурасың, бирок дагы бир кичине бир жакшылык, сооп ишиң деле бар экен деди. Мен эч пендеме зулум кылбайм. Кыпынчалык сообу болсо, анын рахатын берем, кыпынчалык күнөөсү болсо, анын азабын беремин. Мен залым эмесмин деди. Ушундай деп туруп, бир кагаз чыгарат Аллах Таала. Ошол кагазда: «Ашхаду ан ла илаха иллаллах, ашхаду анна Мухаммадан расулуллах» деген сөз жазылган экен. Мына, бул сенин кылган жакшылыгың, ушул сөздү сен айткан экенсиң. Аллах Тааланын барлыгына, бирлигине чын жүрөктөн тилиң менен күбөлүк берип айткан экенсиң. Бул сенин жакшылыгың. Бул жакшылыгыңдын, албетте, мен белегин берем, текке кетирбеймин дегенде, баягы киши таң калып, эми 99 ушунчалык чоң челектер күнөө толтуруп турганда, бир кичинекей бир кагаздын канчалык ага тең келерлиги бар эле деп турганда, 99 челекти таразынын бир жагына коюп туруп, баягы бир кичинекей кагазды таразынын бир жагына койгондо, ошол 99 челекти басып кеткен экен ошол бир кагаз. Себеби ал кагазда Аллах Тааланын намы жазылган, «Ашхаду ан ла илаха иллаллах» деп, Аллах деген нам жазылган. Аллах деген, Аллахтын намыга эч нерсе, дүйнөнүн, планетанын баардыгын алып келип койсо да, ага оор келе албайт, баса албайт. Ошо калима менен кийин Аллах Таала сонун шарапаты менен бейишке киргизген экен. Демек, Аллах Таала кыпындай сообуң болсо да берет экен, кыпындай күнөөң болсо да, анын жазасыны берет экен. Кыямат күнү болгондо, Аллах Таала дозоктон эки адамды чыгарып туруп, ошолорго айтат экен: «Силерге мен зулум кылбаймын, кыпындай сообуңар болсо да, сообуңарды беремин. Ана бир аз болсо да дозоктон чыгып, мына салкын жерде салкындап алгыла», — дейт экен. Ошо кичине бир сообу үчүн. Бир аздан кийин эми бул экөөнү кайра дозокко киргизгиле дейт экен. Кайра дозокко киргизгиле дегенде, ошо эки кишинин бирөөсү буту колдо зынжырлар, кишендер тартылган, оор кишендерди, зынжырларды сүдүрөгөн боюнча, чуркаган боюнча дозокко карап чуркайт экен. Бириси болсо акырын басып барат экен, бир кадам коюп токтоп, бир кадам коюп токтоп, артына карап, ушинтип басып барат экен. Анан Алла Таала экөө тең токтотуп туруп сурайт экен дагы: «Сен эмне себептен дозокко кайра чуркаган боюнча кетип атасың?» — дегенде, ал айткан экен: «Мен дүйнөдө жүргөнүмдө Аллах Тааланын буйругун аткарбай, ушул балайге дучар болдум, дозокко түштүм. Эми азыр Аллах Тааладан буйрук болду, дозокко кайра киргиле деп. Дагы буйругун аткарбасам, токтоп калсам, дагы Аллах Тааланын ачууга тийип коемун деп, кечиктирбестен дозокко чуркап кетип атамын», — деген экен. Экинчисиге айткан экен Аллах Таала: «Сен эмне үчүн каалагандай, каалабагандай акырын басып кетип атасың?» — дегенде, ал айткан экен: «Я Аллахым, өзүңдүн ырайымдуулугуң, мээримдүүлүгүңдү мен билемин. Дозоктон чыгарган бендеңди башка киргизбейсиң, муну билемин, мен 100% билемин. Ошондуктан чыгарганыңдан кийин мен 100% ишенип калдым, башка киргизбейт деп. Ошол себептен баскым келбей, акырын басып алат, басып кетип атат элем, барып кайтарат деп, өзүңдүн рахматыңа ишенип», — дегенде, «Туура кылыпсың», — дейт. Экөө тегине кайра кайтарып бейишке киргизип берген экен. Ушундайын биз, албетте, Аллах Тааланын азабынан бул дүйнөдө коркушубуз керек, ачуусунан бул дүйнөдө коркушубуз керек. Коркуп жүрсөк, акыретте ошол корккон нерсебизден Аллах Таала куткарат. Аллах Тааланын рахматынан үмүт кылышыбыз керек. Канча көп күнөө кылсак деле, үмүтүбүздү үзүп таштабай, Аллах Таала кечиримдүү зат, күнөөлөрүн кечирер деп, тооба кылып, истигфар айтып. Рахматтан үмүт кыла берсек, Алла Таала күнөөлөрүбүздү кечирип, кайра ошол бейишке киргизе берет экен. Себеби Алла Таала өтө ырайымдуу, боорукер зат. Ата балага канчалык ырайымдуу болсо да, Алла Таала бенделерге андан миң эсе, миллион эсе ырайымдуураак болот. Эч качан ата эне баласын отко таштабайт. Ошондой эле кайсы адам Алла Тааланын барлыгына, бирлигине, кудайлыгына ишенсе, моюндаса, андай бендесин Алла Таала албетте дозокко таштабайт экен. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وسلام على من اتبع الهدى. Алла Таала ушул окулган мавзуларды жүрөккө кылып, Алла Таала ушу баардыгыбызга иман саламат кылып, рахматтан үмүт кылдырып, азабынан коркуп жүргөн бандалардын катарына кылып, кыямет күнү ошондой күндөр келгенде азабынан сактап, рахматын алып, бейишине насип эткен. Аллах.